Анткени бул экөө тең укпайт, экөө тең сүйлөбөйт. Жок, байкем сүйлөйт, бирок жеңем сүйлөбөйт такыр. Көрсө чын эле бирөөнүн баасын бирөө баткарбайт экен. Жумурткага ушундай зар болгонго жегим келипчи. Наглы эле тамактарды алып коюпчу да ишенесиз. А мен нан менен эле чай менен эле жеп туруп кетчүм да. Сен кимдин кызы элең? Сен иттин кызысың, сен кимдин кызы экенин унутуп койдуңбу деп, жаман үйдөн жаман түтүн деп койт го. Значит, бул сөз үйдө сөз болгон. Сен харамысың деген бул сөз мындай, сен көчөдөн эле мындай. Андан баса биз атам экөөбүз 27 жыл дегенде көрүштүк. Козубекпи десем, ооба мен атаң Козубек деди. Атам экөөбүз жарым саат ыйладык. Кызыңыз керек эмес белесизби? Мен ушундай сөздөрдү уктум, ата, мен ушундайсың, менимизге зар болдум. Кыз эмес экендигин белгисиз деп атпайбы? О, абжем ушинтип айтып атпайбы элесиз? Сиздин да кызыңыз жакшы болгон үчүн келип отурат экен да алдыңызда, дедим да. Барына даярмын деп коесуз. Барына даярмын. Любой хайпка даярмын. Саламатсыздарбы? Жалпы Супер KG порталынын көрүүчүлөрүнө салам айтабыз. Кезектеги ачык жандуу маектешүүбүздү сиздерге сунуштайбыз. Бул берүүнүн алып баруучусу мен Азиза Эшалиева жана бүгүнкү биздин кадырлуу коногубуз Катула ысымы менен таанылган Карина Жолборсова. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Жакшы, өзүңүздөр кандайсыздар? Жаздын келишин сизден байкап турабыз. Ачылып, чачылып. Бул жакта жашайт экенсиз. Көпчүлүктөрү сизди негизи Ошто деп билишет экен. Азыр карап көрсөк бул жакта экенсиз. Ооба. Үй бүлөңүз менен турасызбы? Жок, мен өзүм жалгыз турам Бишкекте. Бирок негизи Бишкекте турабыз биз. Ата-энем Москвада, бир туугандарым баары Москвада. Эмнеге мени Ошто деп билишет? Анткени мен тойго чакыруулар, жакшылыктарга көбүнчө мени ушул түштүк тарапка көп чакырышат. Ош, Жалал Абад, Баткен, Бишкекке деле чакырышат, но бирок түштүк тарапта көбүрөөк болгон үчүн ошон үчүн Ошто деп коюлушат. Бирок сезондо командировкага кеткенде эле Ошто көп жүрөм. Маегибиздин башында Катула ысымдуу деп атап калбадыкпы? Эмне себептен алырды ырдап калдыңыз эле? YouTube'дан негизи башында көргөнбүз. Жакшы эле мод видеолор, каверлер чыгып келаткан, анан кийин эле өчүп кетти. Эмне себептен? Себеп мен алырды сурабай ырдап алгам. Автордук укугум жок. Алырды мага мен бир тааныш Бакин жиберип калды. Карина, ошорду сен ырдагын, сага сонун жарашат депчи. Анан кирип укканда эле уже сразу жакты. Анан ырдап көрөйүн деп аранжировка жибердим. Жиберсем ал дагы давай деди. Анан кыргызча которто калайын деп мен Москва шаарында ырчы, акын, аткаруучу, алып баруучу той жакшылык мааракелеринде кызмат кылган Аскат Турдашев менин келечектеги өкүл атам. Бирок айтып коюшат го, кыз киши өкүл ата койбойт, бала тараптан болот дейт го, но кыз кишилер деле коюп атышат. Ошол сыяктуу мен деле Кудайым буйруса келечекте өкүл атам Аскат Турдашев. Ага сразу эле чалдым дагы, мага ушуну срочно которуп бериңиз дедим. Убакыт келди. Өтүү керек. О банк жана О жаңы кардарлары үчүн. Дароо 200 гигабайт жана 200 сом алгыңыз келеби? Каалаган Остор дүкөнүнө кошулуп, кош бонусту алыңыз. Биз менен сизби? Досторуңузду чакырыңыз жана ар бир досуңуз үчүн 200 сомдон алыңыз. О банк жана О өтүүгө жана биз менен болууга эң ыңгайлуу учур. Ал бир күндө сразу которду, алып барып голос жүрүп жаздырып салганын. Алып барып эле парктан эле мындай эле бийлеп койдум. Катула деп эле. Анан сонун кетип калды. 2 миллион просмотр бир күндө 2 миллион болуп кетти. Йоо, жүрөгүм жарылайын деп. Анан болду дедим. Мен тартам буларга деп анан көрүнгөн жерден секирип бийлеп тартып. Анан бир 15 күндөн кийин уже заказдар чыга баштады тойлогочу. Болбой эле чалып, Катуланы ырдаган кыз, кичинекей кыз, сары кыз, сен бизге келип бер деп эле той аябай заказдар көбөйүп кетип, анан ошентип эле Катула болуп калды. Азыр көчөдө деле мисал көрсө, ой, Катула деп. Ага чейин дагы чыгармаларды аткарып эле жүргөнсүз. Ооба. Ага чейин аткарган мен Жанзе деген уксаңыздар керек эле. Ошону кыргызча которуп ырдап чыгалып, Черный пер менен башталганда меники негизи элечи. Андан кийин дагы мен фишка деп коет, бир сөзү фишкасы болот. Менин фишкам бул кыргызча которуп ырдоо. Каракалпак, түрк, өзбектердин ырларын кыргызча которуп, жаңылап ырдайм. Ага чейин эле ырдап жүргөм, анан эң ошо жакшы кетип калганы жоролору менен Катула, анан Жанзе деген Хамдам Сабировдун ушулар жакшы кетип калды да. Анан жогоруда айтпадыңызбы, өкүл ата кылып коём депчи. Көпчүлүгү негизи азыр жаныңыздан көрүп атам, мен сизде аябай жаш көрүнөт экенсиз. Бирок соц тармактарда көпчүлүгү жазышат, ажырашкан,
баласы Турмушка бар, чыккан да, турмушка чыккан деп үй бүлөлүү, үй бүлөсү менен ушундай болуп кеткен, ошон үчүн ырдап жүрөт, улуу эле аял эмнеге мынтет депчи, ушундай сөздөр аябай көп экен да. Анан ошончо хейттин баарын өзүңүзгө кантип кабыл алып жүрөсүз? Ал сөздөргө кандай карайсыз? Ошол эле мага негатив жазган кишилер, мисалы мен ачка калсам, менин курсагым тойгузбойт. Көчөдө калсам менин үйүнө киргизбейт. Ошон үчүн жаза бериңиздер, жазып эле келгенсиздер, и дальше жаза бериңиздер. Мен арга көңүл бурбайм. Көпчүлүгү ошол азыркы учурда ошондо турмушка чыга элексиз? Жок, мен турмушка чыга элек. Бирок эмнегедир мен ошо турмушка чыккан, ажырашкан, анан бакшы, ажырашкандан кийин ушинтип өрчө болуп кетти деп айтат экен. Эмнеге антип айтасыздар? Мен турмушка чыга элекмин. Ушул сыяктуу эле өзүмдүн жердештерим өзгөндө тур, бир тойго барсам, бир столдо отуруштур. Анан ал жерде менин бир байкем отурган. Анан бул байкуш куршаптан чыккан да, анан куршаптын кызы турмушка чыгып, бир турмуш көрүп, эми көчөгө чыгып алыптыр, ырчы болуп деп эле айтып атат да. Мен таң калып кетем да. Мен куршапта жашаган эмесмин, өзгөндө жашаган эмесмин. Анан кантип эле мени ушинтип турмушка чыгарып, ажыраштырып коюп атышат, билбейм. Антип айтпаңыздар, мен турмушка чыга элекмин. Анда жашыңызды биздин көрүүчүлөргө айтып коелу. Кыздын жашын сурабайт эле. Айтайынбы, айтпайбы? Айтыңыз. Менин жашым 27-де. Кудайым буйрса, ровно 14 күндөн кийин 28-ге чыгам. Ала. Жап-жаш эле кызмын мен. Болгон сиздер мени ушундай көрүп атасыздар дейсизби? Ооба. Сиздердин көзүңүздөргө мен оюмда чоң көрүп атат окшойм, бирок мен жап-жаш. Анан көп жерде мисалы үчүн сиздин тартынбаганыңызды байкайбыз. Мисалы үчүн азыр бул жерде студенттер турат, тиги бактын жарына барып делесек кирип биле бересиз да. Биздин белгилүү соода борборлордун бири, могу базардын бири. Ош базар. Ош базар. Ал жерде да тачканын үстүнө чыгып бийлеп жүрөт да, Карина айымчы. Кандай мындай, эмнеге мындай сүрү жок, эмнеге мынчалык тартынбайт? Ооба. Мен негизи элде жок нерселерди кылгым келет. Эч ким ойлонуп, эч кимде боло элек нерселерди кылгым келет да. Бул уже элдерди таң калтырат да. Ой, мо тачка чыгып секирип алды, жинди деп айтышат да. Балким мен көзүңүздөргө жинди көрүнөдүр, бирок мен жашоодо андай эмесмин. Тачкада секиргеним, бул менин аранжировщигим экөөбүздүн оюбуз болду да. Ырды жаздырып эле. Эми бул ырдын мааниси бар. Жашоо бул комедия, ким үчүн трагедия. Жашоо бар, жашаш керек, жашабай чача деген да. Бул любой жерде кандай бир кыйынчылык болобу, жакшылык болобу, көчөдө аябай кыйналып жашайсыңбы, любой ситуацияда, любой жерде только жаша деген да. Ошон үчүн мен именно ошол Ош базардан тачканы тандадым, тачканын үстүндө секирип коем. Мен мындан деле жашай алам деп, ал тачка аларды көндүрүш аябай кыйын болду бирок. Көнбөйт экен, жүрүңүз түшүп берип коюңуз десем, жок, менин дос душмандарым бар, мен түшпөйм дейт. Анан базарда жүргөнүз дос душмандарыңыз көрүп атат, жүрүңүз эми деп араң алып чыгып, анан тарттык. Ошол видеоңуздун түйүндөгү комментарийлерди карасак, Кытайга деле алып барып койсок болот экен, ал жактан деле бирөөнү ээрчите алып ырдай берет экен, Дордой базарга деле барса болмок дегендер да көп экен аябай. Анан дагы бир нерсени байкадым, бул сиздин кийген такаларыңыз. Легендарлуу шиш така. Ооба. Ооба. Мен боюм кыска негизи. 1,55 деле жетпейт. Мен боюм мойнума алам. Кээде тамашалап өзүм күлүп коем. Да, я полторашка, и что деп коем. Эми Кудай ар кимди ар кандай кылып жаратат да. Бирөөнү узун, бирөөнү кыска кылып, анан теректей бой бергиче теменедей акыл берсин дегендей. Анан кичине дебе мени көтөрүп чалам сени дейт. Ошол сыяктуу. Мен тойлорго эми, конечно, кичи кыска болуп барбайм. Бийик каблуктарды кийем, 20 сантиметр, 15 сантиметрлерди кийип. Анан Сары тоок деген ырымда ошол Шиштака деген жери бар да. Каринаңар кийген Шиштака деген жери бар го. Прям ошол жеринде секирем. Прям бутумда шиштакам чыгарып, мына менин шиштакам деп. Анан кыйналбайм бирок шиштакаларымда. Уже көрүп калдым, чуркап, ошол эле шиштакалар менен секирип, ошол менен билеп жүрөм. Мындан мурда азыр мурунку суроолордо сурап кетпедимби? Турмушка чыга элек экенсиз дедим, жашыңызды айттыңыз. Турмушка чыгуу качан планыңызда бар? Жүрөгүңүздөн орун алган инсан барбы? Качан жаңылып кетсек болот? Жок. Жашырбай айттыңыз, эч нерсени жашырбаңыз. Жүрөгүмдө эч ким жок. Бирок жакшы ниетке жарашып атат го, ниетти түз кылып эле жакшы ниет кылып келип атам. Кудайым буйрса, жакшы кишини жолуктурсам,
даяр элем турмушка чыкканга. Бирок оюмдагыдай мырзаны жолуктура элек. Оюңуздагыдай мырза кандай айтыңызчы. Биз жардама кылып берели. Ой, бекер жарнама деппи? Ооба, бекер жарнама. Оюмдагыдай мырза эң эле биринчи ыймандуу, динден кабары бар. Анан менден күчтүү болуш керек. Биз аял заты мындай аябай мындай кандай десем, назик жанбыз, бирок ошол эле убакта өзүбүздү аябай күчтүү кылып да көргөзөбүз да. Анан мен оюмдагы мырза ушундай болуш керек, менден күчтүү болуш керек, мен билбеген нерселерди ал билип, мисалы мен түшүнбөгөн жерде ал мага түшүндүрүп, мен билбеген нерселерди мага үйрөтүп, мен аны сыйлап, мен ага баш ийип тура турган мырза болуш керек да. Бирок мага андай мырзалар жолукпай жатат. Жолуккандар көрүп атсаңар керек. Мага ушундай мырзалар жолугат. Биз азыр бул жерге номерин жазып коебуз. Байланышсаңыздар болот. Жүрөгү бош экен, 27 жашта экен, жакынкы күндөрдө 28 жашка толот. Ага. Анан мага ушундай мырзалар жолугат, мындай. Наоборот, аларды мен башкарып калдым да. Койчу, депчи, мындай кылчу. Бир жолу ушундай болду, бир киного чакырып калдым, кино театрга. Макул жолугалы кино көрөлү деп анан. Кандай кино театр анан? Кайсы кино театр, кайсы кино карабыз дейт. Я говорю, мен айтам анан. А может, кинонун билетин акчасын мен төлөйт турмун анда? Мен ушундай ойнотот, жиним келип кетет да. Мырза, өзүнө ишенген мырза кызды жолугушка чакырганда сөзсүз уже мындай план түзөт да турабы. Мен азыр жолугам саат мынчада, анан киного алып барам, кандай кино көрөсүң? Аны ал мырза заранее билиш керек деп ойлойм да. Мен кайсы кинолорду жактырам? Кандай тамактарды мен жактырам? Бирок андай мырзалар жолукпай эле. Мени мындай түшүнбөгөн эле мырзалар жолугуп калып. Буйрусун. Тоюңузга баралы. Ооба, андан берсе. Эми Карина айымдын азыркы учурдагы алып жүргөн кесибин сүйлөштүк, өзү тууралуу сүйлөштүк, кандай мырзалар жагарын сүйлөштүк. Эми бала чагына бир карылбайлыбы? Ой, бала чагым 27 жыл мурдагы окуялары. Мен тайнемдин колунда чоңойгом. 6 жашка чейинби, 6-7 жашка чейин тайнем колумда чоңойдум. Анан апам менен атам ошол менен жаңы төрөлгөн 1 айда эле ажырашып кетишкен, 2 жолу түшкөн. Анан ошондо апам менен тайнемди таштап Москвага кетип. Тайнемдин колунда чоңойдум. Тайкелерим, тайжелерим колунда чоңойдум. Жакшы чоңойтушту. Тайнем менен аябай мындай бөпөлөп чоңойту. Бул эми атасы жок, анан апасы алыста мигрант болуп иштеп, ошолар багын уялайын деп жүрөт, анан урушпагыла деп өзү жебегенди мага жедирип, өзү кийбесе да мага кийгизип, мени өзүнүн кызындай карап чоңойту. Анан тайкем келинчеги, ошо тайнемдин кичинекей баласы тайкем келинчеги Фируза деген жеңем бар. Ошол мени 6 жаштан мектепке барганмын. Мектепке ошол мени жөнөтүп, жууп, тазалап, карап, прям өз кызындай карады да. Ошол жеңеме да рахмат айтам. Анан тайкелерим, тайжелерим дагы аябай жакшы кишилер. Ошолордун колунда чоңойдум мен. Тайнеңиздин колунда чоңойгондо ата-энеңиз 2 жолго түштү беле? Эмне себептен Москвада? Мен ошо 1 айлык кезде 2 жолго түшкөн апам менен атам. Атам бир бизнес баштап, анан ошол бизнесин аябай чоң банкрот болуп кетет да, анан такыр жок болуп кетет. Кыргызстандан башка эле чет элге кетип калат. Ошондо бизди таштап кетип калат да. Мен анда жаңы төрөлгөн 1 айлыккем апам айтат, сен даже көчүңө мындай орогонго даже жалайык жок болчу деп айтат да, жол жок болчу деп айтат да. Анан ошондо мага тайнемдер каралашкан экен да, тайнемдер жардам берип, ошолор сатып алып берип, кийим кийгизип. Апам Москвага кеткен, ошол бизди багам деп, үйүбүз жок болчу, үй алайын деп кеткен. Канча бир туугансыз? Менен улуу байкем бар, анан кичүү иним бар. Алар азыр Москвада. Байкем орус кызга үйлөнгөн Москвадан. Анан азыр 3 балалы болду. Кудайга шүгүр, эркек төрөп берди, орустун кызы бизге. Анан кичүү иним бар, ал 19 жашта. Жаш, ал деле ошо Москвада окуйт. Москвада апамдар үй бүлөм бар эле Москвада турушат негизи. Ошо Москвадан үй алганбыз, 2 комнаталуу квартира алганбыз. Ошол жакта турушат алар. Анан байкем кичинекей кезинде ошол 6 жашында болуш керек, 5-6 жашында грипп болуп ооруп калат да. Анан грипптен кулакка осложнение берип, менингит деген уксаңыз керек, менингит деген ооруга чалдыгып,
кулагы укпай сүйлөбөй калат. Ал 6 жашка чейин сүйлөп эле келген, бирок ошол 6 жашка чейинки сөздөр менен ошол кездеги ошол сөздөр менен калып калган да. Азыр сүйлөйт, бирок укпайт. Анан биз кичинекей кезибизде жест менен сүйлөштүк, кол менен сүйлөштүк. Анан жеңем деле ошондой, алар ошо Instagram аркылуу таанышып, Москвадан үйлөнүштү. Бири-бирине туура түшүнүшүп эле жашап атышат, Кудайга шүгүр. Биз ушу байкемдин үй бүлөсүнө жардам беребиз. Ушуларды биз багабыз. Анткени бул экөө тең укпайт, экөө тең сүйлөбөйт. Байкем сүйлөйт, бирок жеңем сүйлөбөйт такыр. Анан бул экөөнү жумушка деле өзүңүз сүйлөбөс укпаса жумушка албайт да булар. Мына биз деле мисалы Кыргызстанда толтурабы, көчөдө ручка сатып жүрүшөт, тамактанып жерлерге кирип алып платочки, брелоктор сатып иштешет го. Биз антип иштеткен жокпуз буларды. Өзүбүз багып, өзүбүз каралашып, өзүбүз жардам берип, иштеп тапкан акчабызды мисалы мындай айтканда ушуларды деле багабыз да, байкем үй бүлөсү мененчи. Өзү деле анда-санда иш чыгып иштейт, бирок үйдө эле балдарын карап, бирок балдары сүйлөйт, угат. 3 ай аябай жакшынакай, мындай метистер жакшынакай болот дейт го, 3 тең сулуу ушундай бир сонун балдар төрөп берди жеңем. Ошол азыркы убакта алар Москвада. Анан буга чейин эфирге чейин да биз сүйлөшүп калдык да, телефон аркылуу сүйлөштүк. Буга чейин дагы жүзмө-жүз отуруп алып сүйлөштүк. Өгөй деп калдыңыз. Атаңыз? Мен сүйлөп баштай элек элем. Ооба. Апам ошо атам таштап кеткенден апам жалгабайга турмушка чыкты. Өгөйдү мен мурда укчумун, бирок кандай түшүнчү эмесмин да, өгөй көрсө чын эле бирөөнүн багасын бирөө баткырбайт экен. Жалгап мектепке кирдим, мектепке барып келип окуп жүргөнүн кайненеси апамдын аябай мындай катуу аял болчу да. Катуу урушчу, баткырбай, анан тамактанганда да тамактарын катып коюп, биз үйлөрүбүз отдельно болчу. Аралыгы бир канча десем 10-15 метр аралыкта да. Анан мен тайнем колунда жүргөндө мисалы бүт нерсе ачык эле жатат да. Тамак аш, айылда билесиз сармай, айран, жумуртка дегендер болот го. Анан ошону кенен жеп жүрүп, анан Жалатка барып жумурткага ушундай зар болгомго жегим келипчи. Тиги кайненеси апам катып койчу, жумурткаларын, сармайларын, курттарын баарын катып салчу. Бирок жегенге нан менен эле чай да. Анан чайга сахар салып, нан турап ушинтип эле жечик да. Апам иштеп барган акчасына продукты кылып, эми ал акча түгөнөт да, өзүбүз кенен жеп чыргап жүргөн акча түгөнүнөн уже ошол кайненеси менен чогуу тамактана баштадык да. Анан бир күн ушундай жумуртка жегим келип, анан эт жок, эт такыр жешпейт, жешет, бирок өздөрү жейт да. Бизге бербейт, мага бербейт. Мен ал кезде мен канча элем? 7-класс белем, 8-класс, 7-класс экен. Анан жаш баламын жегим келет, анан булар обедке кирип кеткенде мен барып катып койгон ушу жумурткаларын алып келип, анан кухняда апам мага жумуртканы бышырып берет. Мен жейм, апам чыгып сыртта карап турат да. Келип калышпайт бекен ушулар деп, ушулар келип калып ызы чогуп кетеби, ушу жумуртканын кызың урдаптыр деп, урушуп коебу кызым деп, апам жумуртканы мага бышырып өзү жебейт, бирокчу мага бышырып коюп берет. Анан мен пока жеп бүткөнчө апам сыртка чыгып келип карап турат да. Келип калбайт бекен азыр депчи. Анан мен кичинекей 7-класс, 8-класс, мен 7-класс, 8-класс окуучусумун. Жегим келет, ойногум келет, анан эмеде бак огороддо малиналар бар болчу да. Малина жегим келип, малина бакка кирип, малина жеп жүрсөм. Ушундай бир мындай бул хитрилик деп деле айта албайм.
алыста барата да ким келе айтканы мисалы жакта мешок турабы же ким деп тааныбайт да, анан мен мальнанын ичине кирип мен мальна деп турсам мени таанып алат да. Айзада деп ат коюп алат эле. Айзада чык бери деп эле урушуп, ушинтип жиркип, анан биз тамактанганга кирсек дасторконду нагло эле мына тамактарды алып коюпчу да ишенесизби? А мен нах менен эле чай менен эле жеп туруп кетчүмүн да. Анан ошон такыр бизди баткырбай койду. Апам анан болбойт экен мындай эме. Мен кызымды кыйнап, мен кыйнап бул жерде өгөй кылып алып жүрбөй эле коеюн деп анан тарынышып анан апам менен кетип калганбыз. Андан көп өтпөй эле анан жолдошу каза болуп калды. Ошон мен муну эмне айткым келди? Өгөйдү бирөөнүн баласын бирөө жактырбайт экен, бирок балада күнөө жок да. Мен эгер Кудайым буйрса, мен ошондон кийин уже чоңоюп, азыр бир жерлерде ушундай бирөөнүн баласын бирөө багып алып, ушундай өгөй сыяктууларды көрүп калсам, ушундай бир жардам бергим келет да. Анткени мен башыман ушул нерсе өттү. Эмнеге ал багада күнөө жок да, мисалы, анын апасы жетелеп бардыбы, атасы алып келдиби, багада эч кандай күнөө жок. Бул жерде ата-энелер өздөрү түшүнбөстүк болуп эки жолго түшүп атат. Демек, баланы антип баткырбай, баланы кыйнаган жаман нерсе экен да булчу. Ошон үчүн айтар элем, мындай өгөйлөр болуп калса, балдарыңыздарды же багып алып калып, ушундай сыяктуу болсо, такыр ыйлатпаңыздар дейт элем да балдардычы. Анткени балдарда күнөө жок да. Ошол мен ушун такыр эле унута албайм, бирок ошол Жалал Абадта жашап жүргөнүбүздүчү көпкө жашабадык, анан кеткенбиз апам мененчи. Өгөй атаңыздын мамилеси кандай болгон? Сиз азыр өгөй чоң энеңизди Ооба, чоң энеси. Өгөй атам ал жакшы киши болчу. Аябай жумшак, ал такыр катуу тийчү эмес. Ал наоборот мен кызым деп алып кучактап борун алган сайын мен эркелеп, ата дечим даже, ата деп эркелеп кучактап. Мен мектепте окуп жүргөндө кыздарым аталары барат мектепкечи. Чогулушка барат, кыздарым жетелеп алып келген кезде, мен эмнеге ушинтип жүрбөйм, эмнеге менин атам ушинтип алып жүрбөдү, биз эмнеге таштап кетип калды деп эле жүрөр элем. Анан ошол кезде атам ата болуп мага мени борунуна кысып, кучактап, кызым дегенде ушундай сөз менен жеткире албайм. Башкача сезимдер болгон, ооба. Аябай жакшы киши болчу, жөнөкөй, жумшак, ак көңүл, катуу тийчү эмес такыр. Болгону ошол үйдөгүлөр эле баткырбай коюшту. Менин апам Баткенден болот, Кадамжай деген шаардан болот да, анан Баткендик деп эле баткырбай коюшту да. Ата-энелеричи. Ошодон анан эки жолго түшкөн. Кээ бирлер айтып коюшат го, баягы травма депчи. Ооба. Сизде? Менде детский травма. Айтпай эле коеюнчу шуну. Жаман көп деп кой. Детский травмаларым. Мен ошо атам таштап кеткенден кийин тайнем колунда жүрүп, ошо жана айткандай эле мектепке барганда аталары барчы, апалары барчы. Ошолорду көрүп, эмнеге менин апам ушинтип алып келбейт, эмнеге менин атам алып келбейт деп түшүнбөйт элем. Андай кичинекей кызмын, анан апам Москвада бизди ушу иштеп багайын, уялайын деп жүргөндү түшүнбөй элем. Эмнеге ушу бизди апам атам алып келбейт деп ушинтип ыйлап жүрдүм. Анан бир классташ кызым менен урушуп кетем мектептечи. Кадимкидей чачташып урушабыз да. Ушул кыздын ушу сөзүн мен такыр унутпайм, бирокчу. Сен кимдин кызы элең? Сен иттин кызысың, сен кимдин кызы экенин унутуп койдуңбу деп. Мен классташтарымдын көзүнчө, ушу 20-25 окуучунун көзүнчө айткан. Жаман үйдөн жаман түтүн деп койгон. Значит, бул сөз үйдө сөз болгон. Ата-энеси бул жөнүндө сүйлөгөн да. Мен айтар элем, ар ким өзүнүн деңгээлине жараша ойлонот экен да. Мен атам менен апам никелешип, экөө үйлөнүп, анан төрөлгөн да. Болгону атам ошо мен 1 ай менен төрөлгөндө, 1 айга чыкканга чейин эле ошол бизнесинен банкрот болуп, таштап кетип калат да. Такыр кабары жок кетип калат. Эч ким билбейт каяка кеткенин. Анан ошодон улам, атасы таштап кетип калды деп мен ушинтип айтышып экен да классташтарым. Анан ушул кызымдын сөзүн мен такыр унутпайм. Азыр эми алгыс классташ кызым менен балким көрүп аткандыр, балким угуп аткандыр. Көрүшкөн жерде саламдашып көрүшүп коебуз, бирок мен бул табалагандык эмес, жизнь бумеранг деген иштейт экен болчу. Мен апамды дагы ошо кайра турмуш көрдү деп ушинтип да сүйлөшкөн кыздар, классташ кыздарымчы. Өзүм жанымда эле досум, жакын досум ушинтип сүйлөгөн да. Ошол дос кызым азыр мен бул сөздөр менен табалагандай болуп калышым мүмкүн. Азыр көрүп
ойлошуңуздар мүмкүн, Карина текеберчилик кылба, кек сактаба деп айтышыңыздар мүмкүн, бирок бул мен ушу кичинекей кезимде эски травма болуп калып калды. Ошол кызым, азыр классташ кызым, өзү 3-4 турмуш көрдү да. Азыр эми бактылуу болсун. Мен эч жамандык каалабайм. 4-чү үйбөсү менен жашап, көзү менен жашап ушундай да. Ошон үчүн эч качан бирөөнү мындай билбей туруп сүйлөш керек экен да. Жизнь бумеранг. Ошол айткан нерсең кайра эле өзүңө келип калат экен да. А менин апам ал кезде атайын ажырашкан жок да. Мен кайсы кыз, кайсы бала үйлөнгөндө мен ажырашайын деп үйлөнбөйт тура, турмушка чыкпайт да. Ар бир кыз, ар бир бала мен бактылуу жашайын деп үйлөнөт. Ошол сыяктуу эле менин апам деле бактылуу болоюн деп турмушка чыккан. Атаман таштап кетип калып, анын экинчи жолдошу каза болуп калды. Ошолорду сүйлөшкөн да. Бул кичинекей кыздардыга эмне аларды сүйлөп, эмне кереги бар ал? Менин атам апам жөнүндө, менин үй бүлөм жөнүндө сүйлөп. Демек бул үйүндө болгон сөз. Ата энелери сүйлөгөн. Ошон үчүн жаман үйдөн жаман түтүн деп ушуну айтат деп ойлойм да мен. Ошон үчүн эч качан бирөөнү мындай жаман сүйлөбөңүздөр, билип билбей айтпаңыздар. Ушул кыздар менен мен Кудайым буйрса эми аман эле болсок, ушу сөздү айтпай эле коеюн дедим, бирок эми айтып коеюн да. Ушул кыздар менен бир убак келет мен саламдашам деп жүрөм да. Ушинтип мен кичинекей кезимде мен ушинтип капа кылышкан, ушундай катуу сөздөрдү сүйлөшкөн. Бул сөздөрдү мен так уnuта албайм. Азыркыга чейин эстесем ушундай ыйлагым келет да. Сен харамысың деген бул сөз эми мындай сен көчөдөн эле мындай неизвестно сен кимден пайда болгонун өзүң билбейсиң дегендей эле айтып атат да. Сен иттин кызы, сен кимдин кызы экениңди билесиңби деген сөздөр мен так уnuта албайм бул сөздөрдүчү. Анан атам менен жолукканда деле мен айттым бул сөздөрдү. Анан баса биз атам экөөбүз 27 жыл дегенде көрүштүк. 27 жыл дегенде. Мурунку жылы. Былтыр. 1 жыл мурда көрүштүк. 26 жашында экен, мен Кыргызстанга келе электе көрүштүк. Мен ошол Москвада ырдап бир интервью бергем да. Мен Сапар деген өзүмдүн дос балам бар, ошонун YouTube каналына интервью бергем. Анан ошондо мен өзгөнүн кызымын, Куршаптын кызымын деп сүйлөгөм. Анан мен номерим астына калтырып койгон. Ошону угуп атам анан өзү мага чалбады, 1 жыл мурда чалды. Мен Москвада жумушка бараткам. Анан Кыргызстан номери чалат, алсам эле, "Алло, кызым, кандайсың?" дейт. Мен эле "Кызым" деп, "Ким бул?" дедим. Анан "Мен атаң" деди. Атам аты Козубек. Козубекпи десем, "Ооба, мен атаң Козубек" деди. Атам экөөбүз жарым саат ыйладык телефондочу. Жарым саат мен токтоно албайм, ал токтоно албайт. Мен жумушка бараткан жан сумкамды коюп ушундай лавочкага отура калдым. Экөөбүз жарым саат токтоно албай ыйладык да. Мен ошо ыйлап аткан жан ошол жерден сурап атам да, "Эмнеге мени таштап кеттиңиз ага?" депчи. "Эмне үчүн мени таштадыңыз? Эмнеге? Каяка жок болуп кеттиңиз? Эмне үчүн эртерээк пайда болгон жоксуз? Кызыңыз керек эмес белесизге?" Мен ушундай сөздөрдү уктум, ата, мен ушундай эстеп мээримизге зар болдум. Деп атам экөөбүз ыйлап, атам "Качан келесиң Кыргызстанга, кызым, кел" деди. Анан как раз ошо бир жайында болчу, апрель-май болчу да. Анан барам мен Кыргызстанга жакында деп 1 айдан билет алдым. Билет алып мен атам мен ушул күнү ушу саат ушунча түшөм деп эле айтып койдум, бирок мен айткан эмесмин. Келип тосуп алга деп айткан эмесмин да. Анан атам инесин алып, эжесин алып аэропортко келиштир. Аэропорттон мен бөлөлөрүн чакырып койгом, тосуп алабыз деп айткандан. Тайжем баласы менен кызы келген, ошолор тосуп алат деп эле ушундай чыксам эле атам турат. Таныдыңызбы ушунча жылдан кийин дагы? Атамды мен таныдым, анткени биз видеозвонок менен сүйлөштүк да. Мага ошо баягы билет чалганда видеозвонок менен сүйлөшкөнбүз да. Анан сүрөттөр бар да, менин апам менен чогулушкан бир сүрөт бар. Ошол сүрөтүн карап жүргөм, ал сүрөтүн сактап жүрөм да, эсик бар жанымда жүрөт. Анан чыкканда эле атам туруптур. Же күлө албайм, же ыйлай албайм, же сүйлөй албайм. Ушундай бир башкача сезим болуп, шок болуп калдым да. Атам өзү да шок болду. Чуркап келип эле кучактап эле боруна басып, "Кызым, кандайсың, келдиңби?" деп эле. Бирок мен эми атам менен чоңой болгон үчүн, атам мээрим көрбөгөн үчүн мен атама мындай болбоду да. Апам, мисалы, апам деп ушундай жүрөгүм эзилип турам го, бирок атама андай болгон жок да. Атам ушу атам экен деп эле анан кучакташып эле анан үйгө кеттик. Анан мен ошо аэропорттон алып эле ошко алып кетип калышты.
Туугандарыңа алып барам мен сени, туугандарың менен тааныштырам, сен туугандарың ошол жак, сен журтуң сага тууган болбойт, сен биздин кызысың, өзгөнүн кызысың, ошол жака алып барабыз деп мен аэропорттон алып эле сумкалар менен ошко алып кетип калышты. Түз эле бардым, анан барып туугандардын баары менен жолуктуруп, тааныштырып, туугандардын баарын көрдүм. Көрөлөктөр деле көп болсо керек. Атам бир туугандарын абжелерим менен тааныштым, абаларым менен тааныштым. Азыркыга чейин жакшы сүйлөшүп турабыз. Атам катташ, кел деп ушинтип, бирок атам менен жолуккандан кийин бир ушундай ызычуу болуп кеттик. Абжем, атам менен үчөөбүз жолдо барат эле сөзүн сөз чыгып эле ызычуу болуп кетти. Атам мен негизи атамды мынтип сурайм деген ой жок эле да. Эмнеге таштап кеттиңиз, ушунча каякта жүрдүңүз деп мен атама айтайын деген оюм жок эле. Бирок туугандар менен жолуккандан кийин абжем анан дагы бир абам өздөрү ушул теманы ачып башташты. Сен туугандарыңды көрдүң, кандай сезим болуп атат, дальше катташасыңбы, келесиңби бизге деп ушинткенде анан ошодон мен да айта баштадым да. Атаман ошондо сурадым, ата эмнеге таштап кеттиңиз бизди депчи. Эмне болду эле ошол кезде мен ушу 26 жыл мен атам эримде зар болуп чоңойдум ата. Бир жолу чалбадыңыз, бир жолу келген жоксуз, мен кызыңыз керек эмес белесизге десем. Атам жооп бере албайт. Жооп жок болсо койчу. Эми жаш кезде кимдер ката кылбайт, ар бир киши жаңылат экен, адашат экенбиз кызым. Ушундай болгон эле дейт, бирок жооп бере албайт. Анан ошол эле жерде абжем астында машинанын астында отуруп баратат. Биз артта атам экөөбүз. Анан абжем бирок эле абжем чыкты. Эмне эле байкем кыйнап атасың, ар кандай суроолорду бересиң. Сен дейт, мен байкем кызы экенин, кызы эмес экендигин белгисиз деп атпайбы. Ол абжем ушинтип айтып атпайбы, элесеңиз, менин атам бир тууган карындаш ушинтип айтты да. Анан мен абжемен ал сөз такыр күткөн эмесмин да. Атам никелешип үйлөнүп барып, мен төрөлүп атпаймынбы? Анан эмнеге абжем антип айтат? Анан мен да жаман жилим келип, анан абжеме айттым, абже, сиз унчукпай жөн кетиңизчи дедим. Мен сиз менен сүйлөшө элекмин, мен атам менен сүйлөшүп атам. Анан апаң жакшы болсо, эмне байкем таштап кетмек беле деп атпайбы? Анан мен айттым, абжемдин деле кыздары бар, балдары бар. Анан ошол жерден сиздин да кызыңыз жакшы болгон үчүн келип отурат экен да алдыңызда, дедим да. Абжем кызы деле ошо ажырашып эки жолу түшүп үйдө отурат апасы менен экен. Анан сиздин кызыңыз деле анда жакшы болгондугунан келип отуруптур да, менин апам окшоп дегенде абжем уже от алып кетти. Экөөбүз машинада ызычуу болуп, оштон Бишкекке жетип келгенче сүйлөшпөй келбедик да вообще. Ушундай бул сөздөр мындай өзүңүн жакын адамдарыңан эле чыгат экен да. Эмнеге билип туруп, ошол кезде экөө чогуу үйлөнүп, нике кыйдырып, төрөлгөн кызды эмне үчүн антип айтышат? Мен ошону такыр түшүнбөйм да. Атам бир тууган ушинтип айтып атат, анан классташ кыздарым ушинтип айтып атышат да. Жакындарым айтып атканда өзгөлөрдөн эмнени күтөм дейсизби? Жакындарым ушинтип айтып атса, анан башкалардан билбейм. Жакшылык күтпөй эле койду, эч кандай жакшы сөз деле күтпөй эле коюш керек экен да. Ошон үчүн ар бир адам өзүнүн деңгээлине жараша сүйлөй берет экен, билсе деле билбесе деле айтып сала берет экен ар нерсени. Эми чыгармачылыкка кайра келели. Жакында биз Карина Жолборсовадан эмнелерди күтсөк болот? Эмнелерди күтөбүз? Автордук укук жок ырларга мүмкүн автор алып кайра соц тармактарга чыгарабы? Же жаңы ырларды эч ким ырдабаган ушундай бир хит ырларды жазабы? Кандай болот? Кудай буйрса, жакында ушул майчы жаңы ырыбыз чыгат. Бирок ал деле ушундай хайп сыяктуу болот. Мен ушул бийиңизди да сурайын дегем. Эмнеге мындай мимика? Бул мимика. Эми ырдын темпине түшүп атам да, ритм ушундай болуп атпайбы, мындай быстрый болуп атпайбы. Ал ырга чыгып алып чойлуп турган болбой калат го дейм. Жок, сиздики мимикаңыз бир эле мимика, бирок ошол эле мимика ырдын аягына чейин уланат да. Эмне себептен андай деп атам да? Мен билбейм, ал мимикалар өзү чыгат. Жан дүйнөңүздөн. Мен аны даярданбайм, атай мен ушинтип билем, мен ушинтип ырдайм деп чыкпайм да. Мен ошо ыр коюлган деле, ошо кеткен деле, мен ошо ордуман тура албай калам да. Вот көчөдө болобу, үйдө болобу, тойдо, сахнада каякта болбосун, ушул ыр коюлган деле уже болду. Денем бар кыймылдайт.
Чачымдан учунан баштап бутумдун учуна чейин. чейин кыймылдайт. Ал кыймылым көптөргө жагат, бирок көптөргө жакпайт. Жарашпайт, анан кыймылдайт, секирет деп айтат. Мага жагат бирок. Черный пиар үчүн, хайп үчүн эмнелерге даярсыз? Черный пиар үчүнбү? Мен өз негизи башында чыккан эле черный пиар менен чыккан үчүн. Барына даярмын деп Барына коесузбу? даярмын. Любой хайпка даярмын. Жакында ошо дагы бир чыгат, ал деле ушул хайп сыяктуу болот. Ал эле хайп. Шоу-бизнес тармагында дагы хайптар жок деп айта албайбыз. Толтура бар. Ошондой сунуштардын бирлери, мисалы үчүн сизге түшүп калса. Любой хайпка даярмын. Ооба, даярмын любой хайп. Мен монтип бардап чыгып, ушуну дагы мындай башкача ойлошот экен да. Мунун бирөөсү бар да. Бирөөгөн кармап алганда, бирде спалым Lexus машинасына сөткө түшүп коем. Анан өзү деле ошо алыс эмес туугандардан эле чыгыптыр да. Мунун бирөөсү бар, ошон үчүн жүрөт да жыргап, азыр эмне ырчы болуп чыгыш оңой беле, кыйын да, акча деген каяктан келет, ал бул айтышат экен да. Бирок андай эмес. Эгер мен бирөөм болгондо, мен уже ошондой Lexustан тээп, квартираларды алып уже мындай биздин тилде айтканда болуп кетпедим беле. Жок, андай эмес. Менин спонсорум бул менин апам. Мага апам жардам берет. Апам экөөбүз калабыз барын. Мен ар бир ырдардан мурда, жаздырардан мурда мен апам менен кеңешем да. Апама айтам, апа ушундай жаздырып атам, мындай болот, бирок бул хайп болот. Мындай болот. Может черный болуп кетиши мүмкүн, черный пиар менен может жакшы кетиши мүмкүн деп айтсам, апам колдойт любойуна, даяр. Кызым, мен макулмун. Уже сен чоңоюп калдың, акты караны ажатканды билесиң, сага жагып атабы ошол, жарашып атабы, демек чыга бер, ырдай бер, кыла бер. Такыр каршы эмес. Апам колдойт мени, бүт тараптан апам колдойт. Ырларымды чыгарганда деле, акча жагыман деле, вот спонсорум менин апам да. Менин апам бул алтын апам. Өзгөчө, бөлөк ар бир инсан үчүн өзүнүн апасы эң бийик, эң жакшы. Дүйнөдөгү эң сонун адам болсо керек. Ошон үчүн мен мисалы кайсы жерде болсун секирип биле берем го. Ошону деле мисалы айтышат да, апаң каршы эмеспи, бир туугандарың антпайм. Жок, наоборот, апам колдойт. Чыга бер кызым. Мен апам ушундай современный болуп калганда мен аябай сүйүнөм. Акыркы суроолордун бири болсун, убакыт учкан куш демекчи, маегибиз дагы соңуна чыгып калыптыр. Эң биздин актуалдуу маектин эң аягындагы берилүүчү суроолордун бири Карина Жолборсова тагдырына ыраазыбы? Ооба, ыраазымын. Атама аябай капамын, бирок чыдап кеткен үчүн аябай жүрөгүм ооруйт. Бирок атамды кечирдим. Кандай киши болсо деле ал менин атам. Ошол атам болгон үчүн мен төрөлдүм, жарык дүйнөгө келдим. Атамды сыйлайм. Атам менен дагы катташып мамилебиз бар. Ошо атам, апам ушул кишилер болбогондо мен жарык дүйнөгө келмек эмесмин да. Ошон үчүн Кудайыма шүгүр. Барына шүгүр, ушу болуп жаткан нерселердин барына, демек ушул нерселер жазылган, чекебизге, тагдырыбызга жазылган нерселер болуп атат. Чоң рахмат сизге, келип бергениңизге. Көргөнүм аябай кубанычтамын. Мындан мурун соц тармактарда көрүп, бул эже эмне мынча секирип бийлейт деп жүрсөм, азыр жаныңыздан көрүп атам, аябай назик, аябай жаш, сулуу, ажарлуу айым экенсиз. Рахмат. Келечекте сизге жакшылыктарды каалайбыз. Ишиңизге ийгилик, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Жүрөгүңүздүн жарымы табылсын деп тилейбиз. Дагы бир жолу терең ыраазычылык билдиребиз. Көрүүчүлөргө, кыргыз элине кайрылууңуз болсо. Эң алгачкы эле Супер KG порталына чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Бар болуңуздар, ушинтип биздин жылдыздарды жылдыз кылып алып чыгып, анан жалпы эле кыргыз элибизде тынчтык болсун, аманчылык болсун. Мени колдоп жаткан, мени жакшы көрүп, менин чыгармаларымды, менин аткаруумдагы чыгармаларды сүйүп угуп жаткан, мени ар дайым колдогон элиме барыңыздарга чоң рахмат, терең ыраазычылык билдирем. Жана ошондой эле негатив сиздерге деле чоң рахмат. Сиздер бар, мен чыгып атам бирок чындыгында. Сиздердин ошол негатив сөздөрүңүздөр, жаман сөздөрүңүздөр, ошолор жазылган үчүн бул деле бир мындай эме да. Көңүл буратышпай, буруп кирип карап, окуп жазып атышпай. Мисалы, менин деген канчалык кыйын ырчылар бар,
внимание жок, алар кандай комментарийлер мисалы барбайт. Ошон үчүн мен кубанычтамын, мен аябай ыраазымын. Ар бир сөзүңүздөрдү мен угамын, окуймун. Анан мен капа болбойм, андай негативтерге мен сынбаймын. Мен болгонум ушул. Кайсы жерде болбосун секирип, билип, только мындай жаркырап эле жашагым келет. Мынакей биздин Супер KG порталынын кадырлуу көрүүчүлөрү, бүгүнкү маегибиз аябай эмоцияга толгон маектердин бири болду. Бүгүнкү биздин кадырлуу коногубуз Калың элге Катула ысымы менен таанылган Карина Жолборсова болду. Ал эми маекти аягына чейин көргөн болсоңуз жана кийинки берүүдөн кимди көргүңүз келет, өз пикириңизди комментарий бөлүмүнө калтыра кетиңиз. Бул берүүнүн алып баруучусу мен Азиза Ешалиева болдум. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар дейбиз.